Ассалому алейкум, достор, фейктер, хейтерлер дейби жана мен жакшы көргөн подписчиктерим. Жалал Абад шаары, 16-апрель. Мындай жапайчылыкты качан токтотобуз, а? Биринчи этаждын тушу мага карайт, подъезддин тушу мага карайт деген мындай аң сезимдик чоңдоп. Мынаны карагыла, бир 20 метр чыгыптыр да. Мына экинчи этажда, үчүнчү этажда, бешинчи этажда мындай пожар чыксачы, пожарный машина чокуңарга келип токтойбу, э? Бул эмне деген түшүнүк? Мамлекеттин акысына киреби, мамлекеттин жерин уурдоо? Мындай бош турган жер болсо эле баса калган. Бул эмне деген жапайчылык дейм да. Кийин Жалал Абад шаарынын мэриясы, негизи иштериңер жакшы, бир силер сындап, өзгө бир нерсе, лайк лайк алуу максатында видео эмес. Эч качан мен лайк басып койгула, бөлүшүп койгула дебейм да. Мындай туура эмес нерселерди токтотуу максатында бул нерселерди чыгарып турабыз. Бир жакшынакай мына терек эгип коюптур да. Негизи терек эле жакшы, бул көлөкө болот. Мындай тосуулар эмне деген эми, э? Эл журт мындай бийликти күнөөлөй бербей, мындай кошунабыз чыгып атканда өзү мандраж болбой, эмне дейт дебей, э, токто, кошуна, чыкканың туура эмес деп өзү да бир айтып коюшту үйрөнөлүчүк. Чоң рахмат. Бүгүнү бул жерди чыгарды элем видеону, дагы бир өзүм билем кылып баштады деле, мэрия келип токтотуп кетиптир. Абдан жакшы реакцияны тез кылыптыр. Эртеси эле эми ошону уландыс кылып, ошону бузуп берсиңер, мындай катарынан кылып. Эми бул ошол домдун жашоочулардын өзүнүн эле баягы коопсуздугу үчүн кооптуу болуп атпайбы. Пожарный машина келип кантип токтойт дейм да, мен түшүнбөйм да. Чоң рахмат.